Менин жашоом футбол менен жашоом. Кичинекей кезимден баштап өзүмө жогорку максаттарды койчумун да. Дордой кантип пайда болуп калды жашооңузда? Как будто өзүмдүн командама түшкөндөй эле болгом. Ойногон бир, билим алган башка да. Гол пропустили, значит, ошибкалар бар, каталар бар. Нападающийди караш керек, ал жактан гол киргизбейт. Эки этаждык Икаруста барганбыз жана артында, экинчи этажында жатып кеткенбиз десем, Кытайга чейин. Кытайга чейин? Кытайга чейин, Урумчиге чейин. Харченко, Березовский, Бокоев, Князев. Касымов. Эмне деген курам э? Аэробный болчу, манежде скакалки, вот это все. Там өзүмдүн башыма кирип, разминка кылып, беговой кылып, рывковой кылып, взрывной кылып, потому что мен жаман ойной албайм депчи. Ой, жаман ойносом, мен замена отурам, ошо менен мүмкүнчүлүгүм болбойт деген ой башымда. Я не смотрю уровень нашей лиги, я думаю о Китае, о Японии. Мына азыркы биздин жаштарыбызга наглость жетишпей атат да. Каждый раз, когда чемпионствону утуп атканда, каждый раз как первый раз болчу да. Мне всегда нравится играть против лучших. Самое дорогое — это время, которого практически нету да. Бакыт эми мен үчүн эң чоң бакыт бул балдарымдын бакыты. Мен үчүн бактылуулук бул стабильность да. Счастье — это когда рядом близкие, да, никто не болеет. Сен мындай кичинекей эле көңүл кылып койсо эле, аял заты сүйүнүп эметип калат да, кандай десем. Я думаю, в первую очередь женщинам нужно думать о себе. Любой аял бактылуу болот болуш керек. Ассалому алейкум, достор! Сиздер Дордой ТВ Ютуб каналындасыздар. Бүгүн биз ошол каналыбызда подкасттарды баштап жатабыз. Биздин жеке клубдун подкасты, биринчи жолу тарыхта ушундай көрүнүш. Ошондуктан бизди колдоп коюңуздар. Жана биз ошол баштаардын алдында Текебек мырза менен сүйлөшүп атып, кимди чакырсак болот, биринчи ким болот экен деп ойлонуп туруп эми. Бизге биринчи медийный адам керек болот, просмотр ким алып келет деп ойлонуп. Достор, бул кыргыз футбол легендасы, анан кийин анын ичинде кыргыз ушул футболдун жүзү болгон Дордой командасынын легендасы, капитаны Азамат Байматовду чакырдык. Кызматбек, ассалому алейкум, кош келдиңиз. Ассалому алейкум, рахмат. Жана ошондой эле Теңирбек Мусаев жана мен, Бекстон Далиев. Теңирбек, билесиздер, ошол биздин клубдун пресс атташеси, мен диктормун. Ошентип биз биргеликте ошол Азамат беке, сиздер менен маек кылалы деп чечтик. Сиздерге рахмат чоң келип. Сиздерге чакырганыңыздарга рахмат. Ден соолуктар маанай? Шүгүр, баары жакшы, баары жакшы. Кандай болуп калдыңыздар? Жакында тиги Кытайга барып келдиңер. Мен бүгүн ошону ойлонупмун. Бүгүн 12-март, бир ай болуптур келгенибизге. Анан мына сиздерден чыгып, анан биринчи жолу залга барам. Залды аябай сагындым, анткенде мындай айтканда, бир ай өзүмө эми келип жатам. Чын эле бул биз үчүн катуу удар болгон, анткени бул деген Азияда эң мындай жогорку деңгээлде турган мелдеш. Тилекке каршы, жакшы көрсөтө албай калдык өзүбүздү. Бирок бул футбол, каталар болот. Ошол каталардан вывод кылып туруп, анан дальше уже иштешибиз керек. Азыр жаңы команда, жаш балдар, эми ишенебиз, бул дагы жаңы тепкичтери, ийгиликтерди алды да. Эми ушул деңгээлде бул жигиттер мындай ойной элек да, чын айтканда. Бул Азияга биринчи жолу чыгып атат. Анан эми мындай Бекназдын тажрыйбасы бар деп айтсак болот, мындай деңгээлде ойногону жогорку. Бирок балдардын көбүнчөсү эле биринчи жолу ушундай турнирди көрүп, биринчи жолу ушундай сыноого чыкты деп айтсак болот. Жыйынтык кандай болбосо дагы, эң башкысы бул балдар үчүн тажрыйба. Анан келечекте ушул балдар мындай алардан жакшы жыйынтыктарды күтөбүз деп үмүттөнсөк болот. Анан дагы бир ошо суроо баштардын алдында. Негизи эле ошол 20 жыл футболдо жүрдүңүз, оюнчу катары, профессионал карьера менен. Эми машыктыруучу. Эми мынакей туруп туруп эле машыктыруучу болуп калдыңыз эми. Анан кийин бир айдан бери машыгып бара элекесиңер, мындай ушул күйбөй эле режим болчу да бул, туура. 20 жыл өзүңүз кылып өзүңүз. Кандай экен негизи футбол ойноп алыш, мындай четтелип? Баардык эле чыныгы көрөрмандар, мына азыркы биринчи, экинчи турда оюндарга, КПЛдин оюндарына барсам, баардыгы эле сурайт: «Азамат, азыр деле ойносоң болот», — депчи. «Сен деңгээлиң билебиз, сенин көз карашыңды, сен профессионал экениңди биз билебиз, өзүң жакшы карайсың, эмне үчүн бүтүрүп салдың?» деген суроолор көп болот негизи. Бирок мен бул үй бүлөм менен чечим кабыл алганымдын себеби, Кыргызстаныбызда жакшы мүмкүнчүлүктөр пайда болуп башталды. Анан бул жаш машыктыруучуга, мына карьераны бүтүрүп эми баштап аткандарга бул жакшы мүмкүнчүлүк. Мен 40 жашка чейин деле ойносом болот негизи, мына Руслан Сыдыков, там башка футболисттерге окшоп. Бирок мен кичинекей кезимден баштап өзүмө жогорку максаттарды койчумун да, планканы аябай көтөрчүмүн. Мен Оштон чоңоюп, сборныйга түшөм деп, жаштык курамага түшкөм 16 жашымда, Кытайга чейин барып алгачкы жолу. Анан ал айдан мен 2 жыл ойноп туруп, бүт оюндарды ойноп, голдор киргизип, анан Дордойго чакырышкан. «Эй, Дордойдо мындай мастера спорта сенин кереги жоксуң», — деген сөздөрдү мен каждый день угат элем. Мен коркпой келчүмүн, ошол жерде мен конкуренцияны утат элем. Анткени ошондой өзүмө максат койгом да алдымачы. Ошентип Дордойдо открытие года болуп, чемпион болуп, Латвияга кетем. Латвияга кеткенде эле өзүнүн себептери болгон. Менин ордума башка футболист барыш керек эле просмотргачы, ал травма алып калат, жаракат алып калат, анын ордуна мени жөнөтүшөт. Мен коркпой 2 жума Европада, Вентспилс, мен кечээкидей эсимде бар, Менташашвили деген Грузиянын сборный оюнчусу, Римкус, аябай көп Латвиянын. Вентспилс чемпион болчу да, Лига чемпионов, там Ньюкаслдар менен ойноп, ошол 2008 ойношкон, мен 2009 ал жака баргам. Алар уже чемпиондор, мына ошол эле Дордойдогу костяктар, күчтүүлөр, анан Латвияда болуп калган да. То есть буну кебетесинен эле, мына машинанын кебетесинен эле билип койсо болот да. Анткени эң жөнөкөй машина бул X5 болчу да, анда X6терди уже айдап жүрүшкөн эки бала. Башка деңгээлде. Башка деңгээлде, Европа. Мисалы, жашаган жеримди көрсөңөр, вообще бул гостиницада жашайт элек, отельде, питаниялар менен, тренажерный зал, тренировочный поле, база, ледовый дворец, парк, манеж, бүт. Турцияда эки сбор, бүт азыркы мына Кыргызстанда болуп аткан мүмкүнчүлүк менде 2009-жылы болгон да. Кантип ойногуң келбейт? Ошентип мен ал жерде бир гана ойно, бүт шарттар бар. Ошон үчүн мен Европаны көрүп, анан балдардын ошол дагы эле досторум бар, Эдгар Гаврыч, азыркы учурда деле скаут, анан Соловьев деген Саша бар, сүйлөшөбүз дайыма. Анткени мен деле Латвия боюнча, Прибалтика, менин деле пландарым бар алдыңкы күндөрү. Ошон үчүн эң башында айтып аткандай, мүмкүнчүлүк, күч кубатың, ыхласың барда мен бүтүрүп, анткени мен уже курама командада ойнобой калдым, Дордойдо ойнобой калдым, мындай максаттарды, планка көтөргөм да. Анан просто доигрывать, просто деген сөздү алгам да. Мен лучше 40 жашка чейин лицензияларымды бүтүрүп, билим алайын, тажрыйбалуу болоюн деп туруп, анан уже 40 жашка чейин мен өзүмдү мындай план менен да, план, потому что мен Кыргызстан эмес, эл аралык деңгээлге чыккым келет да машыктыруучу катарычы. Ошон үчүн эми Кудайга шүгүр, айтып атпаймынбы, ошентип изилдеп изилдеп план менен жүрүш керек негизи ар бир инсан. Ошол себеп менен мен бүтүрүп, эми машыктыруучу жолуна келдим. Жакшы чечим, анткени убактында токтотушту билиш керек да. Кээ биркилер аны түшүнбөй эле кете бербейбизби, мындай убакыт өткөзүп эле, эптеп ошо ойнош керек депчи. Сиздики ошо менин оюмча дагы өзүңүз түшүнүп калдыңыз, убакыт келди, бүтүрөйүн деп. Эми башынан баштайлы, Азаматбек, биз эми Дордой тууралуу жактан сүйлөшөбүз көбүнчөсү. Анан кийин негизи эле ошол убакта деле сиз жаңы баштап атканда Дордой деген бул чоң машина болчу да, туурабы? Анан кийин сиз жаш кезиңизде Дордойго чакырыкты кандай алып калдыңыздар? Негизи эле ошол процессти айтып бербейсиздерби башынан баштап? Дордой кантип пайда болуп калды жашооңузда? 2005-жылы карьерамды баштагам, ошол биринчи лигада профессионалдык биринчи контрактым ошо Ак Буурада кылып. Анан 2006, 2007 мен Власичев менен, Власичев Владимир Анатольевич менен машыктыруучубуз болчу, Алайда ойночук. 2 жыл жакшы, ийгиликтүү болгон мен үчүн аябай. Ошол адис мени көп нерсеге үйрөткөн. Ошол база менин башымда дагы эле. Ал Пахтакөрдөн ошол тажрыйбасын алып келген, окуп келген, баардыгы ошо билимде да. Ойногон бир, билим алган башка да. Ошону оюнчу катары сен аны түшүнбөй жүрө бересиң, а билим алып атканыңда уже сен машыктыруучусуң да, көз карашың башка да. Мен, мисалы, стадиондорго барсам, мен көрөрман катары карабайм, мен каталарды сразу көрүп туруп, сразу жазып коем. Мен ошондоюм бар, сразу телефонго заметка жазам, үйгө келем, качать этем. Мен иштегенимди түшүндүрүп коеюн. Ошентип видеолорду алып туруп, скачать этип туруп, разбор кылып, бөлүп, папкам кылып туруп, фамилия менен жазып чыгам. Бүт ошондой методум бар да. Анткени, мисалы, машыктыруучу катары сен только фактка ишенесиң да, факт. То есть факт болду: гол пропустили, значит, ошибкалар бар, каталар бар, гол забили, значит, хорошо. То есть основываешься на фактах дейли. Вот, анан ошентип, анан Дордойго власть ошо көп нерсени үйрөткөндөн кийин курама команда, жаштык курама команда чакырышкан. Этот Анарбек Дарданович Ормонбеков чакырган. Ал жерде биз Кытайга барганбыз 89, 90дор менен, жаштык. 16 жаштагылар. 16 жаштагылар менен Кытайга барганбыз. Ошондо эсимде бар, эки этаждык Икаруста барганбыз жана артында, экинчи этажында жатып кеткенбиз десең, Кытайга чейин. Кытайга чейин. Кытайга чейин, Урумчиге чейин. Анан Урумчиге келип алып, биринчи жолу мен баягы трехколесный велосипед дейт го, трехколесный машина көргөм да биринчи жолу, чыныгы, прям тикодой. Анан ошентип ал жакта ийгиликтүү болгон. Казакстанга гол киргизгем. Анда мен жарым коргоочу болуп ойночумун, Алайда деле, сборныйда деле. Анан ошентип мен Мурзаев, Ширатов, Антондор менен таанышкам. Анан ошентип сезондун аягында Дарданыч ассистент болчу, Подкорытов Борис Петровичтин. Анан мага, мени чакырышкан, ошол просмотрго чакырышкан Бишкекке. Ошол келип, коркпой, мен чыныгы алай кое бербей, там каяка барасың деп, ошондой көп мындай, ошону кечээкидей эстесем, алардын сөзү мен үчүн мотивация болгон да негизи мен үчүн. Анткени барганда эми чыныгы там Сыдыков, Самсалиев, бүт чемпиондор. 2008 жылы болсо, анда Дордой уже төрт жолу чемпион болгон да уже. 2006 Ошто ойноп атабыз. Эми чыныгы 4-4-2 ойночу да аларчы, дайымачы төрт окшош чабуучулар болчу: Жумагулов, Корнилов, Чикишев, Краснов, төртөө. Ортодо Харченко, Березовский, Бокоев, Князев. Касымов. Касымов. Оборона: Самсалиев, Сыдыков, Кудренко, Аскаров, Кашуба. Эмне деген курам э? Мен 16 жаштамын. Ошол ошентип, бирок анда да Ошто 2-0 утулганбыз, бирок Бишкекте 1-0гө утуп атканбыз. Мен башым менен гол киргизгем. Аскаров Сардор подача кылган, эсимде, Давран Аскаровдун этот байкеси. Мени этот Касымов опекать эткен, мен хоп, ложный движение менен баш менен киргизгем. 1-0 утуп атты. Анан, тилекке каршы, 2-1 утулуп калганбыз. Бирок ошондо Петровичтер баардыгы көрүп калышкан да меничи, боюм болчу, анан мындай харизмам болчу. Ойногон э? Могу арттагы формаңыз ушул да. Ошо мына Спартакта ойногондо, мына Жумагулов, мына 2006-жылы ошол форма болчу. Биз ак болчук, булар көк болчу, домашний формасы болчу. Анан бител болчу, ооба, бител бар экен, көрдүңбү, бител болчу. Анан ошентип келгем. Келип туруп, анан чыныгы 2008-жылы, мындай кечээкиндей эстесем, мен үчүн вызов болгон, катуу эле вызов. Анткени мен ата энеме эң маанилүү бул окуу жайы болчу. Анткени апам болсо окуш керек, окуш керек деп, мен юр академияга ошол сүйлөшүп беришкен, которуп, Канат Киризбекович менен жолугуп өзүм. Анан ошол жерде мен эртең менен, чыныгы, мына биз Кропоткинада жашайт элек, ошо баардыгы келген балдар менен ошол. Анан африканецтер келди, там Tego, бешөө алты болчу. Анан Грузиядан келишти, Россиядан келишти. Анан ошо Мирлан, мен, Давран и Ислам дагы келген, Шамшиев, ошо төртөөбүз эле болчук жаштык кыргыздардан. Ошол бир 10 киши болуп жашап, анан эртең менен мен барып турам, маршрутка менен окууга барам, келем, машыктырууга даярданам. Анан оюн күнү обязательно эртең менен турам, ФЦга барам, жаныбызда болчу да, разминка кылам, уже башымда даярдайт элем да өзүм жалгыз. Барып завтракка турсам, Дэвид эле турат эле, завтракка манкасын жасайт эле. Биринчи күнүң эсиңде барбы? Эмне, биринчи күнүң, Дордойго келгениң? Эсимде бар. Ал мен машыгуу эмес, мен сразу оюнга келгем. Подснежник болгон федерацияда. Петрович башкы машыктыруучу болчу. Там подснежникте там ойной берет экенсиң да, там просмотрдо болгондорчу алмалы. И карда ойногонбуз, ФЦнын баягы тренировочный полясында. Анан Петрович айтып калып, ага Дарданыч айтып, анан баягы этот Байматов, Оштон бала келди деп, давайте как раз Сыдыков менен көрөйлү деп туруп, Сыдыков менен пара алганда. Анан помню, кто то подал, мен баш менен сүзгөм, Ишимбаев «Аза, молодец» деген да, тезкам Ишимбаев. Вот ошентип биринчи, алгачкы сразу эле там, в принципе, меня подписали на перспективу. Тебя, получается, сразу старт поставили? Сразу старт поставили. Не на замену, а сразу. Не, сразу старт. Сразу бой, старт. Сразу старт болгон. Өзүңүз кандай болду мыкты сезимиңер? Эми эмне деген команда, кандай оюнчулар деген болду беле мындай? Чыныгы айтсам, как будто өзүмдүн командама түшкөндөй эле болгом. Мындай эч кандай мындай эми базам жакшы болчу, айтып атпаймынбы, мына Власичев мени көп нерсеге үйрөтүп койгон, единоборство, менин школам бар эле да, мындай кандай болбосо деле бар эле, выпрыгивать с одной ноги. Вот азыр мына У20 менен барып келип атпайбызбы, там сегиз коргоочудан бирөөсү секирет бир буту менен. Көнүп калышкан, мышечная память деп коет. Мына кечээки оюнда деле көрүнүп атпайбы, мына үчүнчү голдо биз дайыма ошо Колдошов менен, Эшенкулов менен биз аябай көп теоретически ар кандай бүт нерсени, буну көрсөтөсүң, буну көрсөтөсүң, бирөөсү мышечная память экен да. Ошон үчүн сен машыктыруучу катары все равно база керек экен да, аябай керек экен. Потому что мен канча жолу түшүндүрөм, атака, мына жанагы Мамыралиев, Меркке ким пас берди эле, Мамыралиевби? Когда ошол жактан болуп атканда, коргоочуларга нападающийди караш керек, ал жактан гол киргизбейт эч качан. Когда жанагы Азмун башы менен гол киргизип кетти го Кыргызстанда, оюнчуну кара, чабуучуну табыш керек, опекать надо, а биз внимание тияка алып кетебиз. Топто ким болсо, ошого. Ошону мени Власичев, Крестинин үйрөтчү. Мен канча оюнумду карасаңар, мен сразу кучактайм да, мындай Кейхилди, кимди кучактабасам деле, то есть не даю. Даже если он пробьет, сопротивление болуш керек на руке, а оттуда он не забьет, острый угол да, туурабы? Вот кечээ деле ошондой болду: 2 метр, 1 метр берип койду, все, угол прострел, он обработал, пробил да. То есть это уже мышечная память да. Вот надо отметить, что Мерк, он тоже индивидуально сильный, в принципе. Да. Не, ну понятно, Кехил тоже не слабый, и как и Азмун, но преимущество что? Защитник в мяч должен играть, он опережение ойнош керек да, а там же зазор, он дал принять, обработать, пробить. У Мерка, по-моему, три касания было. Не имеет права центральный защитник три касания давать, бир. Вот ошондой, потому что вот когда Азмун, когда забивал головой, там прокинул же это, полузащитник өткөздү го, оттуда же он не забьет. А кто забьет? Они знают, потому что они такой пластировочный дают, он набегает с одной ноги, туурабы? Значит, надо помешать ему. То есть ушундай моменттер да. И ошон үчүн ошол мына Корнилов, Жумагулов, ошолордон мен против ойногонумда 2006 менен 7 мага тажрыйба болду да ужечи. Мени үйрөтчү да Власичевич, ошону айтчу мага, то есть Харченко киргизбейт деп, Корнилов киргизет деп, Краснов киргизет деп, мен ошолорду издейт элем, понимаете? Вот ошол база калган да. А потом уже Крестинин келгенде мен уже оңой болгон, анткени ошол эле Колдошовго бирөө буга чейин айтканда, азыр оңоюраак болмок мен менен деле иштешчи, ошондой экен да. То есть поэтому биз ошого көңүл бурушубуз керек. 15, 14, 15, 16 жашта ошол эле Дордой жөнүндө айтып атпаймынбы. Дордойдо 2008дер бар, Муратбеков менен Нажимидинов деген бар, эки оюнчу 2008дер, Никитиндин балдары. Один в один ошибки. Мен эки жолу башы менен киргизди центральный зонадан, значит, там тоже не обучает правильно. Вот анан эртең ошол эле Нажимидинов, Муратбеков У20 келсе, те же ошибки будут, как у Колдошева. Ошого надо внимание обращать да, что 14, 13, 14 жашынан баштап уже туура түшүндүрүш керек, что с фланга не забивают, забивают центральный зонадан. Вот ошого көңүл буруңуздар. Эми Дордой. Тренерская да бул. Да, уже. Прям чувствуется тренерская. Жок, чын да, азыр ачык айтып атпайсызбы, сиз сурап атпайсызбы, качан келдиңиз, кандай болду деп. Мен айтып атам, мен база менен келгем. Даяр экенсиз да. Даяр болуп келгем, ошон үчүн я был уверен. Анан мага Подкорытов кетет, Дворенков келет. Дворенков физикадан мени көп подтянул, физикага аябай жакын болчу. Биз чөмүлөт элек, аэробный болчу, манежде скакалки, вот это все, там тест Купера, Лобановский, бүтүн өткөн. Менде мындай бир суроо бар. Ошол 2008-жылы келсең, ошондо канча, бир 17, канча жашта? 17. 17, 18деги, 17, 18 жашта. 18. Башка шаарга көчүп келгени, башка адамдар, жаңы команда. Анан ошол кезде азыркы балдар менен салыштырганда ар бирөө даяр эмес. Анан ошол моментте мындай кандай кыйынчылыктар болду? Анткени бул жаңы үй, жаңы, эми Кыргызстан болсо дагы башкача баары да, туурабы? Анан жаңы оюнчулар, башка культура менен, ошол эле того башка чет өлкөдөн келген оюнчулар. Ошол кандай кыйынчылыктардан өттүң ушул Дордойго мындай даяр болуп ойногондой? Анткени айтып атпайсыңбы, как будто я сразу влился, да? Вот этот процесс, как будто ты, ну, как адаптация проходила в этом моменте, да, с психологической точки зрения? Мектепте жакшы окуучумун, психология, философия. Мен жакшы, этот, агайларым жакшы болчу до сих пор. Азыр эч ким калган жок, баардыгы кетип калышкан. Ошолор мектептеги база, билим, бул тоже основа да, ошол тоже влияет на психоэмоциональное состояние. То есть мен келип эле түшүнгөм, башка мүмкүнчүлүгүм болбойт депчи. То есть у меня выхода нет деп. Мен либо ойноп кетем, либо ойнобой кетем. Ошондой эле анан ойноп кеттим, потому что айтып атпаймынбы, менде проблемаларым болчу, мен выносливость менен проблемам болчу. Ошон үчүн оюн күнү биз Кантта ойнойт элек, Алай менен 2-0 утканбыз. Эртең менен туруп мен өзүмдүн башыма кирип, разминка кылып, беговой кылып, рывковый кылып, взрывной кылып, өзүмдү кичине тердетет элем да, өзүмдү даярдайт элем, потому что мен жаман ойной албайм депчи. Ой, жаман ойносом, мен заменага отурам, ошо менен мүмкүнчүлүгүм болбойт деген ой башымда. Азыркы жаштарда андай жок, эмне себеби, билбейм. Возрастка карайбы, кандай карайбы? Азыр сиз жакшы салыштырма кылып атпайсызбы, мен 17 жашымда келип атам. Мына кечээ эле Барселонага барып көрдүм, Кубарси как будто всю жизнь Пике менен ойногондой, мисалы да. Это опять же 13 жашынан баштап. Ямальды алыңыз, кимди алың, баардыгы 17 жаштан баштап. Биз ошого 13 жаштан баштап көңүл бурушубуз керек деп ойлойм, именно ментально, психологически деле. Анткени чыныгы ошону өткөн инсан, вот ошол категориянын бирөөсүнө мен кирип атам. И ошол стереотиптерди жок кылыш керек да. Какой-то момент бизде, билбейм кандайчы, ошол эле машыктыруучуда сөз болуп атпайбы, мен айтып атпаймынбы, Власичев деп. Бизде кандай болуп атат? Эртең бүрсүгүнү жаш, мына 30га чыкпай эле мектепте карьерасын бүтүрөт, окушат, Кыргызстандын ичинде эле окушат, анан балдарды машыктырат, мисалы. То есть мен жаш бүтүрүп алып, все андай деп, эми шартка байланыштуу баардыгы, бирок ошону, мисалы, изилдеш керек да. Изилдеш в каком смысле? Чет мамлекет, мына Эшеновду алалы, тоже человек хотел, барат эле, Испанияга чейин барат эле, мындай кылды, там он отрабатывал с одной ноги подкаты, там человек старался и чего-то добился. То есть да, то есть ошондой болуш керек деп ойлойм да. Если баардыгы машыктыруучу ошол Эшеновго окшоп, там мындай ыхласы менен, видениясы менен, көз карашы менен кылып, мындай каражат үчүн эле эмес. Азыр көбүнчө каражат болуп кетти. Давайте откровенно айтканда, 200 баладан алат там канча миң сомдон, ошентип эле ассистенттерди коюп коет. Мисалы, мен ар бир областька барып келгем, айланып көрүп, бир топту берип коюшат, балдар чуркап жүрүшөт. Физкультурадай. Физкультурадай да. Акчасын алат при мне. Акча келдиби, МБанк барбы деп, ошентип эле. То есть ошон үчүн биз көңүл буруш керек. Мына азыр академия, мына Дордой жөнүндө иштеп аткандан себеби, мына Абдыш Атада, мына азыр мына дубльдин оюнун көрүп келдим, Илбирс менен ойношту. Ал жактан сборниктер, бул жактан сборниктер. Молодец Касьян, молодец, человек живет, то есть поставил. Там сборники, Илбирс, туурабы, собранные, но неуправляемая команда, каждый хочет свое доказать да. То есть. Опять управление, то есть команда должна быть управляемая, вот как Крестинин управлял командой. То есть ошондой да. А когда ошондо мен машыктыруучу катары ошолорду мен жакшы түшүнүп баштадым да. Мен кээ бирде мына өзүмдүн поведенияларымды билем да, мен азыр я не согласен, мен не правмын, ушундай моменттер бар да. Это нормально. Ошондо нормально да. То есть ошон үчүн азыр чыныгы мына акыркы күндөрү көп оюндарга барам, дубльдарыкына барам, мына Өзгөндүкүн көрүп келдим, Илбирстикин, Абдыш атанын, потому что мен Азиядан кийин ошол возрастка көңүл буруп баштадым. Те же ошибки, тең келбес, те же ошибки, мы один в один не умеем играть, потому что мага мисалы мен көрүп атканда көз карашым, мен жанагы Торе менен Джованович, это нападающий, основной нападающий этот австралияныкы, мен балдарга баардыгына көрсөтүп чыккам оюнга чейин. Вот представляешь, баардыгына мен андай возможностум бар, мен күч кубатым жетет. Мына Джованович забил Палестине отборочный, мына он Аделаида ойнойт, мына Торе мынандай качат, один в один страховка деп мен бүт коргоочума көрсөтүп чыккам. Бирок биринчи тайм 4-0. Жок, ошо да. Эми бул жерде эми схема боюнча мен сүйлөбөй эле коеюн, потому что андай чабуучу менен всегда страховка менен ойнош, аны айтпай эле коеюн. Бирок то есть мен машыктыруучу катары мына Жумагулов, мына Корнилов, вот качество, вот быстрый, быстрый, быстрый деп мен көрсөтүп чыккам. То есть, ну, айтып атпаймынбы, мы возвращаемся 13 жашка чейин. 13 жаштан баштап мен против Торе, Ливанович, ким эле это, Джованович, я к ним должен их готовить да. То есть когда я смотрю игры Абдышаты, там дубльдарды, я не смотрю уровень нашей лиги, я думаю о Китае, о Японии, потому что менин башымда бар да, кто они такие. То есть ошондой да. Ошол эле Узбекстанды алалы, то есть, понимаете, нам надо стремиться туда. То есть Кыргызстандын дубльдин чемпионатын утса, нам ничего не даст, мы на мира не выйдем, нам надо готовить туда да. Ошон үчүн вот поэтому азыр ошол возрастка как бы немножко этот көңүл буруш керек детский академияларга. Азамат байке толугу менен окуп машыктыруучу мындай дордой жөнүндө оюн сурасаң, байке кетти го, машыктыруучу, эй, 13 жаштан баштайлы депчи. Ана болевшим да. Байке уже бир айдан бери ой ошодо болуш керек деп. Жок, бүгүн дагы барам, бүгүн деле Дордойдун дублүн көргөнүм барам, потому что бул менин жашоом, футбол менин жашоом. Мисалы, мындай да, биздин эң негизги максаты, ошол учурдан пайдаланып, мына биздин мамлекеттин жетекчилери Нуркожоевич менен Кыдыршаевичтер футбол жакшы көрүшөт. Алардын деле максаты, кыялы, менин деле максатым, сиздин дагы деп ойлойм, биз дүйнөлүк мирге чыгышыбыз керек. Мисалы, мен Аскар Маткабылович биринчи жолу ошо гана 20 жыл мурун мен Дордойго келип атамбы, ал 50 жашта эле, туура беле? 50 жаштан келип туруп, мен айтып атпаймынбы, бул деле мектептен башталган. Жанагы менин скандальный интервьюларым билесиңер, Дордой боюнча деле болгон. Мен андай жаман көрүнүктүү эмес, менин желаниям болчу да, күйгөнүм үчүн, чтобы Дордой азыркы учурда Лига чемпионовду ойнош керек. Эмне үчүн биз Истиклол менен 12-жылы ойногонбуз? Алар азыркы күндө канча жыл өттү, канча жыл өттү? 4 жылдан бери, 3 жыл, 3 жылдан бери. 13 жылдан кийин алар төртүнчү жолу Лига чемпионовду ойноп атат. Эми экинчисине түшүп калды, бирок үчөөнү ойногон. Эки жолу ойноду финалда. Анан Аль Наср менен Душанбеде ойноп атат. Эмне үчүн деп, эмне, где мы упустили деп ошентип. Анан оюнчу катары мен ошондой интервью бергенге муктаж болдумбу, билбейм, эмоцияга алындымбы, бирок бул күйгөн адам айткан да. Ошол эле курама команда боюнча деле топ 12ка өтүш үчүн. Эми болгон иш болду деп. Жок, вывод кылыш керек, вывод кылып туруп дальше кетишибиз керек. Анткени Дордой мына эң титулованный клуб, туурабы? Эң титулованный клуб, бирок азыркы учурда эки жолу Кубок президент АФК үчүнчү рангты уткан, даже экинчи эмес, үчүнчү. Но надо же стремиться экинчини утканы, а потом Лига чемпионов. То есть титулованный, то есть уровень мына ошол эле башка чемпионаттар бар да, средний чемпионат. Давай возьмем Азербайджан, Карабахты. То, что многолетний чемпион страны, это здорово. Команда играла в Лиге чемпионов, выбралась квалификация, это уровень. Вот я вот это желаю, я имею в виду. То есть я стремление болуш керек да. Это относится и сборный деле ошондой. Мира деп атпайбызбы, Мира үчүн там группадан чыкканбыз. Теперь давайте Узбекстанга окшоп четвертое место займем на Азии, да, вот как Ахмедов там, Джапаров, они четвертое место занимали, 11-й год, по-моему, был. Вот, и то есть нет предела совершенства дейт го, и это абсолютно любой уровеньде. И академия Дордойдон башталып, первая команда, то есть академия, они должны стараться попасть У-17, игроки Дордоя в сборную, оттуда на мир, так далее и так далее. Ошол эле 2008дер Наджимединов, Муратбеков, воспитанники Дордоя, выйдя в квалификацию в Вьетнаме, то есть уже азыр они в этом году будут играть чемпионат Азии, группадан чыккан эле сразу барат экен мирага, даже не полуфиналист, как было. Ну, ошондой шанс менен колдонуш керек. Ну вот я же говорю, мен ошон үчүн, мен Никитиндин балдарынын баардыгын билем да, 2008дер, это 17 жашта болчу, 16, 15 жаш. Ошон үчүн айтып атпаймынбы, биз жакшы теманы изилдеп атабыз, то есть мен келгенимди, то есть ошон үчүн и плюс еще голод болуш керек балдарда. Азыркы балдарды карасаң, уже бизде экипировка деген Дордойдун 2008-жылы просто футболкасын алыш үчүн. Неважно какого размера, да. Любой. Менин туугандарым, жезделерим, досторум очередьке турат эле, чын. Мен азыркы учурга чейин, благо, сохранил, я все раздаю да, берем, берем, берем. Анан ошентип мен оюмда, опять же да, психология, потому что эртең дагы иштейм, жакшы контракт түзөм, дагы келет, келет деп, ошондой менде традиция болуп калган да, постоянно берип, алып, ошондой да. То есть ошо менен жашоо кызык да. Могу Дордойго жаңы келгендечи сиз, анан кийин ойноп калдыңыз да биринчи жаш кезиңизде. Ошо атмосфера кандай эле командада? Ошондо айтат да мурун, Дордойдо дедовщина болчу, көбү даже киргизе беришкен да ошон үчүнчү. Анан дагы мындай много же национальностей было, да, то есть вот этот момент, насколько там Tego, там эти ребята, они вписывались, да, насколько вот этот момент тяжелый был. Да, азыркы, да, азыр башка совсем времена. Азыр мына Ндае келди силерге, то есть уже буга чейин бразильецтер келди, нормально. То есть это опять же заманбап футболчулар, окуу там, туда сюда ал маалы, конечно, было сложно, да. Эми дедовщина деген бул жаман сөз, ошон үчүн тоскоолдуктар болгон. Tego дредилар менен келген, дредиларын жулушкан жанагылар. Ким эле, Байсу деген кафе болчу, ошонун балдары көрүп алып, кыргыздар биринчи жолу ошол, это футболисттер эмес, эчтеги балдар урушуп, короче, Кропоткинага чейин келип, «Кыргызстан, Кыргызстан» деп кыйкырып, короче, какой то бир расизм болчу ошол жылдары. Андан кийин биз катары, чыныгы, биз тоскоолдуктар болгон команданын ичинде, анткени биз жашпыз, кровь кипит, анан составка түшүш керек, анан ошентип. Бирок кандай мени сөз менен деле, тренировкада деле кандай тоскоолдуктар болбосо, мен артты карабайт элем да, карабайт элем. Азыркыдай помню да. Ошол бизге жетишпей атат, мына азыркы биздин жаштарыбызга наглость жетишпей атат да, мындай наглость. Вот силер эч жерде, мен көбүнө айтам, футболист защитниктериме айтчумун да, силер эч жерде не найдете, что Байматов сзади подкат делал двумя, то есть грубо ойноду деп. Да, он был жестким, жесткий болчумун да, но я не был грубым, потому что мен ички сезимдерим, мен корком чыныгы. Кечээ Варды байкыл, Барстын оюнчусун мен көрүп атканда мындай башка сезим болуп кетет ичимде, мындай деп, типа, блин депчи, вам это как будто сам почувствовал. Да, как будто тебя же может травмировать, а там колени, кресты. То есть Мырзакматов да, допустим, эми ал менен деле мен, аны деле көп нерсеге мен үйрөтүп жүргөм, коргоочу болуп, чабуучу катары. И это работает. Ошондой мага чабуучулар негизи жагат, который желание цепляется. Жумагулова. Да. Маленький такой же. Он вырастет, он вырастет өзүнүн. Вот просто анан плюс айтып коеюн, эмне үчүн ошол наглость жетпей атат. Мына 30 жашка чейин балдарды алыңыздар КПЛде да, мына ошол Суяны там, Дордойду эле алалы, мисалы, ошол Мерк даже, который Мерк келген там, Адиль там, башка мына Бекбердиновы эмне үчүн дагы эле Дордойдо ойноп жүрүшөт? Анткени алар уже кетиш керек. Каком смысле, каяка, это другой вопрос, но ал жакта мына Мусабеков кечээ ошол эле оюндарды эле айтып атпаймынбы, ошол Жыргалбек, Мусабековдор мына Казакстанга барып келишти. Кичин 30 жаштан кийин келип атат, это нормально. То есть өзүнүн карьерасын жакшы көрсөтүп, ар жакта эми ар кандай себеп менен эми адамдар келип атат, мисалы да. Бирок опять же менин желанием да, ошол эле Мерк болобу, ким болобу, биз нары жака барганда, ошол эле Байматовду айтып атам, жанагы Вентспилсте мен коркпойт элем, наглый болчумун да. Ал жакта деле мен Саша Целинчик деген серб болчу, ошону этот конкуренция болгон да. Ал канча жашта болчу? Ал опытный болчу, 30га чыга элек, бирок 28, 29 да эми, Кичиндин ордуна, мисалы, плюс минус вот ошентип. Это вот, это футбольная наглость деп коет да. А бизде почему то ошол хромает. Ошол эле, мисалы, Суя болобу, Адил болобу, башка бир мына ошол эле Прибалтика жөнтөп эле РФШтерге, они Лига Европада ойноп атышат, уже Лига Конференцияда ойноп атат. Они ментально, как думаешь, готовы? Ну, зависит, на мой взгляд, от ситуации. Мисалы, кээ бир балдардын үй бүлөсү бар, анан үй бүлөсү болгондо это тяжело бросить семью на полгода хотя бы, да, уехать в другую страну. Ну, это выбор каждого, я считаю, да. Есть какая-то зона комфорта, и тебе в этой зоне комфорта как бы, ну, удобно, да, родные рядом, своя еда, культура, менталитет. А ты тут едешь в другую страну, не важно там, получишь ли ты там такие же деньги, как получишь здесь, да. То есть это такой момент индивидуальный. Ошон үчүн где то мындай бойдок болсоң, мисалы, бойдок болсоң, эми акчага караба. Хорошо, я тогда переформирую свой вопрос. Женатыйларды уберем, оставим бойдокторду. Вот Бекбердинов, он же, наверное, не женат, условно, или Адиль Кадыржанов, или Мерк, допустим, условно говоря. Вот я желаю, чтобы они, вот айтып атпаймынбы, на своем примере айтып атам да, что вот Прибалтика, условно, ну, уровень, наверное, выше немножко, чем наши, да, допустим, ошол эле Казахстан, то есть опять же не команды зоны вылета, а где есть вот Козленко, я не знаю, куда он ушел, условно говоря, там другие есть как бы команды, Ордабасы, там, та -та -та. Вот вопрос: ментально мы готовы там конкурировать, ехать на просмотры, и вот эта наглость у нас присутствует? Вот в этом был вопрос. Ментально не знаю, готовы или нет, но хотя бы попробовать свои силы. Вот это, я считаю, надо. То есть, вот, допустим, я Что бы ни говорили, допустим, я радуюсь за Борубаева, условно. Белоруссия — хороший чемпионат. Да, он провел хороший сезон в личном. Он мог сорвать, хороший контракт мог сорвать при тех реалиях, которые у нас сегодня есть. Туурабы? Мисалы, Мурас бар, ар кандай бар. Я думаю, что у него были. Но человек выбрал, хоть хотел попробовать. Так же, как и Халмурзаев, условно. Но значит, люди, опять же, ментально, видимо, себя готовили. Человек в зал ходит постоянно, в тот же зал, куда я хожу. Название зала еще скажи, рекламу. Четыре девятки, да? Вот, и поэтому я вот говорю же, что вот нам не хватает наглости, и наглости именно здесь это трамплинный путь, зона вот, опять же, комфорта, да, понимаешь, вот Дордой — это зона комфорта, я считаю, для местных футболистов. Это прежде всего кандидат, ну, того же Браузмана возьмем, условно. Ну, люди уже должны играть там, в Европе. А после там не получилось, это я же тоже, я же не боялся, я по Украине ездил на просмотр, в Россию ездил туда-сюда, а потом уже, когда надо уже, как ты говоришь, жениться, надо актив, уже в Азию. Как говорится, лучше попробовать и жалеть, чем не попробовать и жалеть, что не сделал. Да, да, поэтому, опять же, видишь, это все равно работа, это работа. Сейчас модно же говорить, нужны психологи, но тренер сам должен быть психологом. Он должен, опять же, видишь, он 13, 14, 15, 16 жаштан баштап биз, мы должны готовить их против. Меня готовили, мындай ачык айтканда, когда я был в Алае, меня готовили против Корнилова. Высокий, таранный, сухой. Я с ним 90 минут бодался, то есть вот так, да, и у меня мышление работало правильно. И сейчас, как тренер, машыктыруучу катары, я это практикую и буду практиковать, потому что ошол жака жетишибиз керек, понимаешь? Сизден кийин сизге окшогон ошо менталитет менен, оюнга көз карашы менен оюнчу көрө алдыңызбы? Сиздин поколение болобу, сизден кийин болобу, азыркылардан? Окшошураак ким болчу, максималист? Мына, мисалы, как раз Дордой, мисалы, Шумейканы алалы, Веняны алалы. Мисалы, азыр Антон, Шумейка, Берхард Мурзаев, вот мен менен чоң плюс минус ойноп атканына мен сүйүнөм. Алардын ойногусу келип атат, хорошо. А мен өзүм аларга сүйүнүп, ошол Кыргызстанда ойноп атканына түшүнөм. Анан Веня боюнча курама командага чакырчу, бирок продолжительный эмес да, то есть келет, кетет ошондой. Бирок Абдыш Атада жүрдү, Алгада жүрдү. Бирок эмне үчүн ошону айтам, дайыма попробовать деп ошол просмотрго барат эле да. Индиянын биринчи лига, Малайзиянын биринчи, каягында болбосо деле. И в итоге получилось да, чын. Вот как футболист, может быть, ошол эле азыркы Реалды алсак, среднестатистический, может быть, был бы на уровне центральных защитников да, там, условно говоря. Ну, средний клубду алалы да, мисалы, Ошму там, не знаю, Өзгөн там и так далее да. Ошол эле давай возьмем, допустим, Федюнина, Антон, вот Ошму, Өзгөн да, условно, вот такой примерно окшош ушундай да эми, чтобы не обидеть ни одного, ни второго, фактурный да. Но человек за границу хотел играть, ментально даярдачу, и бара берет эле за свои деньги, алат, алат. В итоге добился, өттү, Индияда ойноду. Анан дальше больше болуп эле, ошентип эле Вьетнамга ойноду, анан Мальдивде ойноду, Индонезия, жетип, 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 анан тажрыйбаларын чогултуп, фактурный болуп туруп келип туруп, Мураста 2 жыл ойноду, кубокто эки жолу утту, азыр Дордойдо жүрөт. То есть человек жил футболом да. То есть вот сага пример да, ментальность да, ментально. И азыр деле мына ойнобой атабы, он не сдастся да, все равно аракет кылат да, өзүнүн мүмкүнчүлүгүн күтөт. Конкуренция деген, потому что мындай адамдар отургусу келбейт, ойногусу келет. Ошол эле заменка менен мындай конкуренция болот. То есть уже ал жагын эми машыктыруучу штаб чечет да. Азамат мындай суроо болчу: башында жана негизи эле футбол командалык спорт го, анан команданын ичинде болот 11 киши, 23 киши. Анан кийин бирок жаңы келгенде команданын ичинде бир эме издейсиң да, өзүңө жакыныраак жана өзүңө жакыныраак бир адамдычы. С кем то наоборот поближе, с кем то наоборот деп. Командадабы? Командадачы. Ошондо сиз келгенде, анан кийин биринчи учурда ошо ким болду эле сиз командада? Давран болчу, Давран Аскаров болчу. Эми экөөбүз Оштон болчук. Анан бул эрте келип, ол 17 жашынан баштап ошол тоже сборныйда ойноп, Дордойдо ойноп, мындай восходящий звезда болчу Ошто делечи. Постоянно ошо айтып атпаймынбы, ошол экипировкалардын курама командасы менен келсе, биз үчүн ты что, самолетто сүрөттөрүн көрсөң, Саудовская Аравия жака самолет деген сөз ушундай да, понимаешь. Биз ошончолук голод элек да, голодный болчук да, понимаешь. Вот ошон үчүн азыр ошол жагынан деле ойлонуп ойлонуп, мындай кандай бир ошолордун жолдорун табыш керек да. Как сделать, чтобы они снова были голодными деген сөз да башымда бар да, эмне кылышыбыз керек депчи. Ошондой моменттер көп. Ошон үчүн сиздин сурооңузга жооп берсем, это Аскаров Давран болчу. Ал бүт жагынан жардам берип там. Анан Ислам келген, Шамшиев, ага уже биз жардам, мен жардам берип, ошентип эми улам улам эми бири бирибизди колдоп жүргөнбүз. А с кем меньше, наоборот, общался? Ну, не то чтобы там воевал, а вот именно как-то вот там на поле вы общались и все. Аблакимов Роман менен деген болчу, Петрович деген. Анан этот, ал полузащитник болчу, мен коргоочумун. Ошого эле мындай цепкий болчумун, мындай кечке эле мен урушуп, эмне эле мага жабышасың, эмне жабышасың деп, ошентип кармалып, короче, ушундай эми Петрович. А биринчи ушу Дордойго киргизген голуң эсиңде барбы? Биринчи голум как раз бир жаш команда болчу, жаш команда болчу. 2008-жылы бир гол киргизгем, по моему жанагы Плаза беле, ошол экинчи командасы, ошолор жогорку лигада ойночу да, ошолорго гол киргизгем. Единственный гол болчу, баш менен киргизгем. Анда 10 команда болчу жогорку лигада, эки эле круг болгон да, 18 оюн болгон. Бүт оюнду ойногом, 90 мүнөттөн ойноп, бир гол киргизип. Абдыш Ата менен акыркы турда, эсимде бар, биз үч упайга утулуп атканбыз, анан утканбыз. Ауттан Дэвид, Давран ошол ауттан ыргыткан, Жумабаевич скидка кылып, Дэвид баш менен киргизип, анан. Анан золотой матч болгон, ошол эле «Спартакта» болгон. Мурзаев киргендеби? Березовский ошо артка пас берем деп атканда ошондой болгон. Вот ошондо биринчи жолу, алгачкы жолу ошол чемпион болуп, мен открытие года болгом. Ошодон кийин анан Кубок Содружествого барып, ал жакта ошол Азербайжандын Интер деген командасы менен 0-0 ойноп, анан Вентспилске ошол 1-0гө тилекке каршы утулуп калганбыз. Акыркы мүнөттөрдө штрафнойдон Римкус киргизип койгон. Анан Легенда да латвийский. Эсимде бар, ошол Римкус менен баягы Григорчук тренер болчу да, украиналык канадец. Анан Григорчук айтып атпайбы, бир команда уже кошулуп, контракт түзгөндөн кийин Римкус Витас аты: «Витас, знаешь, что Азамат сказал при первое, когда мы встретились?» — десе, Римкус эмне дейт дейсиң? «Есть ли в Латвии газ?» — дейт. «Он спросил, говорит, сколько в чемпионате карточек?» — депмин менчи. Ал жакта беш, төртпү, беш, төртөө болчу. Ошону сурапмын, ошону эстеткен. Бирок чын коллектив аябай жакшы болгон, мен жакшы сезимдер менен эстейм. Чыныгы мына Латвиядан мен салыштыргандачы, мен анализ кылганда, оюндарды алганда, мен Европа, там Ла Лига, АПЛдерди албайм. Биздин чемпионатка биздин футболчулардын деңгээлинен бир эки тепкич өйдөрөөктү алам. Узбекстандын чемпионатын алам, Казакстанды, Прибалтиканы алам да. То есть на уровне ошолордон мен көрсөтөм да ошол эле, что как ошол тоже психология да сен, потому что Ла Лига, там АПЛ — это конечный да. То есть сен ал жака жетиш үчүн кандай жолдон өтүшүң керек? Ал жерде уже профессорлор да. То есть ал жерде андай өтпөйт, жанагы скрепкаларчы. Ал жерде үч защитник мындай болсо, мына жерге кете берет, один в один оюн. То есть азыр биз дагы эле скрепка кылып жүрбөйбүзбү, ал жакта индивидуальный. То есть ал жерде один в один, большой аквариум да ал жердечи. Шахматы. Шахматты айта албайм, бирок аквариумду билем. Ал дегенде канча гол бар вообще Дордойго? Барбы сизде статистика ошол? 45 гол. Ошонун арасынан кайсыл эң сизге эсте калган гол барбы, ошондой гол? Үч голду айтайын, бирөөнү айтыш этот, бирок 1ден 3кө чейин айтсам, мындай эсимде барса, 3дөн 1ди айтайын. 3дөн 1ди айтсам, анда үчүнчүсү бул этот экөөнү эле айтайынчы. Кант шаарында. С развороту, с лету которая? Жок, с развороту эмес. Кант шаарында этот Ислам Шамшиевди фол кылышат. Машинцев молодец, азыркыга чейин мындай мен сыйлаган, урматтаган калыстардын бири да. Чын продолжать деген, мен келип туруп щекой мындай обводящий ургам да, эсимде бар. Топту даже эсимде бар, кандай качество мяча было. Исламкулов карап калган ошентип, Исламкулов болчу ошондо Динамо Киевден. Анан «Спартактагы» штрафнойдон ошол гол аябай жагат мага. Анан биринчи орунга мен Душанбеде Кубок АФКда Камбоджанын командасына, «Спартакка» 35, Кубок Президента, Душанбеде ойногонбуз. Штрафнойдон ошол жерден ошондой эле гол, траектория мяча моундай болгон. И камера жакшы тарткан да, мындай артынанчы, жанагындай передвижной камералар болгондочу, вратарь топтун траекториясы моундай прям кирген да. Бирок тилекке каршы ошол видеону мен такыр эле таппай койгом. Көргөм, бирок таппай койгом. Это 2012-жылы, уже этот «Истиклол» деген экинчи оюнубуз. Ошол оюнда мен биринчи жолу Дордойго хет-трик кылгам, үч гол киргизгем. Кичин тогда забил, я помню. Кичин мага передача берген, баш менен киргизип, анан штрафнойдон киргизгем. Дагы бирөөсү уже эсимде жок, экинчи темп менен киргизгем. Кайсыл оюн эң оор болду эле сиздин карьераңызда, Дордойго, Дордойдон жүргөндө? Эң тяжелый, обидный бул этот Мьянмада болгон финал АФК болгон. Аябай мындай катуу сезон ойногонбуз, жакшы сезон болчу. Туркменистанды утканбыз полуфиналда, анан местныйлар менен финалда ойногонбуз, полный стадион. Пномпень Краун деген беле? Камбоджа? Мьянма. А, Мьянма. Анан. Аябай көп мүмкүнчүлүгүбүз болгон гол киргизгенге, киргизе албай калганбыз. Анан экстра таймда менин оюнчум гол киргизип кеткен угловойдончу, легионери. Анан аябай мындай удар болгон, эсимде бар. Аскар Маткабович, баардыгы келишкен болчу колдогону. Чыныгы мындай обидный болгон оюн, обидный, но катуу оюн болгон. Биз коргоочу катары биз эч нерсе берген жокпуз да 90 мүнөт. Алар да легионер болчу, шабуулчу, эч нерсе берген жокпуз. Биз Жумабаевич экөөбүз оборонодо болчук. Биз экөөбүз ойногондо дайыма тандем болчук. Мен мисалы, ал подкат кылбаса, мен подкат менен жетет элем, ал баш менен ойнойт элем, мен, то есть я чистильщиком көбүнчө болчу да. И атакаларды баштап, сборныйда деле ойноп калганбыз чогуу ошол позицияда. Вот алдыда гол киргизе албай койгонбуз, тилекке каршы, 0-0 бүткөн. Анан экстра таймда анан менин оюнчум киргизип кеткен, аябай катуу болгон ошол. Потому что мен канча, анан 2000 андай оюн десеңер, мына 2008-жылы деле Кубок президента АФК, Бишкекте 1-0гө утуп атып, Ригард Тадас менен 1-1 болуп калып, пенальтиден киришкен, утулганбыз да. Ошондо үчүнчү жолу утсак, ошол кубокту өзүбүзгө калтырмак. Ооба, анан Анткени үч жолу подряд переходящий болбой. Вот анан анда билбейм, анчалык билбейм, мындай эми понятно, 18 жашынан келип уткум келген, бирок эми пенальти деп көңүл бурган эмес элем да. Анан повторно ошол финал, 2 жылдан кийин финалды ойноп, анан утулуп калган мен үчүн катуу эле удар болгон. Оюндан кийин мындай бирөө айтты беле, мындай сенин күнөөң, сен үчүн утулдук деп? Жок, андай деле эмес эми, жок. Кимдин оюнчу деп айтышкан, анан меники деп эле айткам. Жок, андай коллективибизде андай нерсе жок эле, андай жок эле, андай жок эле бизде. Ал маалы уже мындай биз уже переходной фазада элек болчу да. Там командадан мурдакы оюнчулар кетишкен да, көбү кетип, анан эң кыйындары, күчтүү лидерлери калган. Анан иностранецтер, легионерлер келишкен, жаштар келген. То есть ошол принцип мен азыркыга чейин помню да, ошол треугольник у нас был. Треугольник деген это везде ошол треугольник менен ийгиликке жетесиң да. То есть треугольник — это руководство, жетекчилер, оюнчулар, машыктыруучулар. Бир связь болуш керек да ийгиликке жетиш үчүн. Поле деле ошондой: опыт, тажрыйбалуулар, жаштар, легионерлер бир болуш керек. Ошол оюндан кийин кимиси мындай наоборот келип, мындай поддержка берген сага, помнишь? Ал жок, ал маалы мен уже лидер болчумун да. Это 2010-жыл болчу, мен уже 20дан ашкам, мен уже сборникмин. Там Дордойдо биз под задачу эле, ал возрастта эмес элем там. Но все равно же это, наверное, важный момент, потому что когда вот ты чувствуешь, что ты ошибся, и в этот момент как кто-то тебе подбадривает, это запоминается. Нет, такого не было, такого не было. Может быть, я Не было, в смысле, никто не говорил, или ты просто не запомнил, или как? Никто не говорил. Никто не говорил. Просто, может быть, я даже, ну, просто я помню, раздевалка была этот, мындай гробовая тишина. Просто ошол кто-то сказал, чей был игрок, говорю, мой был игрок. Мындай, ну, понятно, но там условия были, понимаешь, там условия были так, жара, Мьянма. Вообще климат, мы уже до разминки ты уже потный. Это, но мы обыграли серьезную команду в полуфинале. Туркмен. Они одни из главных фаворитов были. Да. Биз аларды, не помню счет, 2-0, по-моему, выиграли. И мы в хорошей форме были. Ноль пропустили. В финале ноль пропустили. Мы просто не забили. Болду. Анан и так получилось, что концентрацию на минуту потерял, и менин оюнчум кирип кетти, все, секунд. Анан ал жактан келебиз, вторая волна, Нефтчи Кочкор Ата. Нефтчи тогда чемпионом стал. Как раз ошол жылы Кристин менен. Келгенбиз, Кристин эмес, ооба, Кристин Нефтчиде, Дворенков, Кристин. Анан ошол жерде деле 1-0, Жуматаев киргизип кеткен Кочкор Атада. То есть биз үчүн ошол АФК аябай катуу удар болду да. Ошодо, анан ошол жылы биз чемпионат проиграли. Там. Короткий перерыв был между вот этими двумя играми, да, решающими. Финал и вот. Келдик, сразу ойнодук Кочкор Атада. То есть вы еще не отошли, получается, ты сразу. То есть это вот ошол момент, я как помню, что действительно мындай. Но опять же, видишь, ошондо түшүнүшүң керек да, мына это был 10-й год. 11-жылы мен Украинага кетип калгам, Россияга кетип калгам, просмотрлордо жүрдүм ал жакта. Ошентип 12-жылы бир жыл жүрдүм, анан 12-жылы келгем. 12-жылы опять все выиграли, баарын утабыз, чемпионат, кубок, баарын. Опять кубок АФК. Вот ошол жерде пенальти киргизе албай койгом мен Истиклолго, при счете 1-0 проигрывали. А почему ты бил пенальти? Ты был штатным пенальтистом? Да. А кто в команде другие как или? Я штатный был, я первый пенальти не забил ошондо. В карьере, что ли? Да, в 12-м году. Первый раз. Ошондо больше, знаешь, это уже накипело, наверное. Тогда я больше уже в свой адрес слышал, знаешь, жанагындай, со стороны людей, что типа наоборот, недовольство даже. Поддержки вообще не было. Зазвездился, типа, да? Типа такого? Или? Ну, не в этом плане, типа, как так можно было не забить пенальти деген сөз, да, типа. То есть настолько мы все хотели титула, именно АФК, да, третий. Мы, по-моему, и по сей день не выиграли, да, ее. Вот. И вот этот осадок остался, да, понимаешь? Вот. И потом я уже в какой-то смысле я уже начал, ну, за границей думать, уже надо, уже возраст подходящий, ну, и я в Казахстан, в Окжетпес уехал. Вот. Потом 14 год меня возвращает. История продолжается. To be continued. Вот, тогда Заиша приехал. Ну, тогда тоже все выиграли. Опять АФК. Я помню, я ездил тогда в Ашхабад. Вот. Но азыркы учурга чейин айтсак, блин, мен чын, у нас Азияда вот у нас несправедливостьтар болчу да. Как можно такие игры, мына чемпион болосуң, канча денег тратят команды, столько финансирования, сборов прошли, все, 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 и потом с одной игры на выезде? Как так? А домашняя игра? То есть а где слово маркетинг, привлечь, дай возможность другим поработать, раскрыться? Какой-то спортивный принцип. Вот почему, то есть был, да? То есть мы хорошо 1-0 проиграли, это нормально, хорошо, искусственное покрытие в Ашхабаде. Так давай в Бишкеке сыграем. Или в Оше в то время, мы в Оше этот Дордой же принимал. И поэтому вот это огорчает, когда двойные стандарты какие-то там, типа того, что мындай, да, и ты действительно год становишься чемпионом, сборы проходишь, и одну игру проиграл, и все, да, типа, туура эмес деп ойлойм да. И все, анан 15-жыл, 15-жылдан кийин все, я принял окончательное решение, все, уже пора деп туруп, меня в Бахрейн контракт, и все, на этом я на один сезон вернулся в 19-м, и на этом как бы все закончилось в качестве игрока. Но в качестве тренера я, буюрса, надеюсь, что у меня будет такая возможность, но не сейчас. Все только начинается. Потому что тот же АФК, который как игрок может быть, айтып атпаймынбы, я башымда всегда ошондой визуализацияларым бар. Почему? Потому что действительно, когда ты живешь долго в футболе, сен өзүң көз карашың менен сен проблемы там, виденияларың кичине өзгөрүлөт да, потому что у тебя смыслың бар да. То есть смысл не в деньгах там, смысл в истории, тарых, знаешь, потому что самое дорогое — это время, которого практически нету, да. Допустим, Аскар Маткалович с годами не молодеет, условно, не мы с вами не молодеем. Поэтому пока есть люди, которые живут этим, нам надо обратную связь, то есть нам надо эти кубки, эти титулы нам нужны. Понимаете? Поэтому, мне кажется, Дордой сейчас тоже голодный титулу. Последние годы мы знаем, что чемпион другой. Сейчас и у Мураса аппетит, у Алая аппетит. То есть у всех аппетит. Эми биз кичине жанагы кайгылуу менен бүтүрүп коюп, бүтүрбөй эле коелу жана, анткени уттурганбыз, тигиндей мындай болчу. Мындай эң жакшы калган эстебейли, ошо менен бүтүрсөк кандай болот? А уже бүтүрүп атабызбы? Просто Дордойдо эми жанагы киргизбей калган учурлар болуптур. Эми эң сизди эсиңизде калган эң жылуу учур кайсы сиз үчүн? Дордой менен, албетте, бул биринчи менин чемпионством, 2008, эсимде бар. Мен акыркы турда мен Хуршид Лутфуллаев менен сүзүшүп кетип, мен башым жарылган, тигишкен башымды. Больницага барып, Миронович менен тиктирген. Тиктирип туруп, анан золотой матчка повязка менен чыккам башым менен. То есть какие то вот характер проявил ошол. Анан мне не рекомендовали врачи, шов түшүп кетсе там, тияк бияк, но кровь молодая, первое чемпионство деп, желание болуп туруп, опять на ноль, сзади на ноль. Ошентип алгачкы жолу, биринчи жолу ошол чемпион болгонбуз. Ал помню, все такие, билбейм, Дордойдо каждый раз, когда чемпионствону утуп атканда, каждый раз как первый раз болчу да. Реально, вот Дворенков менен, Кристинин менен утканбыз. Мына мен өзүмдү айтайын да, беш жолу чемпион болгом Дордойдо. Вот 7 жыл ойногом, беш жолу чемпион болуп, и каждый раз как первый раз да. Анан жакшы маалымат бар, мисалы да, айтып атпаймынбы, вот как вчера да, вот помню. Азыр эртең финал болсо, азыр мага 7 күн берсеңер, даярданам да. Анткени мен Дордой оюнчу катары мен бүт командага гол киргизип чыккам, бүт командасына. Эң көп Алай менен Абдыш Атага урчумун, анткени мен даярданчумун да, мен психологический даярданчумун. Мен гол сезип, из глубины мен чабуулчу эмес элем да, жарым коргоочу, коргоочу болсом деле, менин желанием болчу да. Мына Завиша жылы деле, мына суперкубок Дордойдо ойноп атканда 3-0 Алайды, коргоочу, центральный коргоочу болчумун да, борбордук коргоочу. Ошол жактан барып, Завиша кыйкырып атат: «Токто!» депчи. Мен анан Дэвидке берем, Дэвид болсо, опережение ойнойм, Дэвид берем, Дэвид Откеевке берет, Откеев ыргытат, мен гол киргизем, мисалы. Вот и из глубины да, то есть это чувство. А это мен изначально оюнга чейин даярданчумун да, өзүм индивидуально на себя алыш керек деп. Сол бут менен деле, оң бут менен деле. Мындай, бул мактанган деле эмес, просто мындай настолько каждый оюн голодный болчумун да ошондой, потому что это Дордой депчи. Бизде мына экипировкадан баштап, форма, бутсы там, база там, көп нерсе биз, мы алдыдак болчу да, надо соответствовать дегенбиз да. То есть азыр Байматов, мисалы, там улуттук курама команда акыркы жылдары там сөз болсо, мурда Байматов Дордой болчу да. Мен гордо айтчумун да, Дордойдо ойнойм депчи, мисалы. То есть ошондой менталитет победителя болчу да. Вот ал, ну, айтып атпаймынбы, какой то отрезок. Мына бул деле жөндөн жөн эле эмес да. Мисалы, мына Сыдыков болчу, анан мен болчу, менден кийин ким, Ширатовдор калды, там Шамшиевдер калды, анан Шамшиев кетти, анан азыр вот Мищенко келди. То есть лидерлер да, мисалы, там Суялар. То есть а мурда эмне үчүн Дордой жакшы жигиттер, эч ким кетпейт эле да, костяк кала берет эле. А биз костяк, ошол костякты, биз ошол промежутокты, биз, Мирлан, мен, там башка балдар деле, биз уже ал уровеньди өттүк, нам надо дальше деп, ошондой кеткенбиз да. Ну, кайсы командага каршы дагы бир сизде мүмкүнчүлүк болсо Дордойго ойногонгочу, кайсы командага каршы ойномок элеңер сиздин каалооңуз? Азырбы? Анткени баарына каршы ойногонсуңар да. Азыр мен Мурас менен ойномокмун. Ох, эмнеге? Мураста сапаттуу легионерлер келген, Лискович, защитниктери мына Украинадан. Ошол эле Синицкийди алсак, мен Синицкому Алайда ойноп жүрдү да, Дордойго Талович келип жүрдү, туурабы, сапаттуулар. Мен Алгада ойногондо мен Дордойго бир дагы утулган эмесмин. Надо это посмотреть. Посмотри, Алга утулганда мен ойногон эмесмин по разным причинам. Карточка, жок, карточка. Не, помню, еще не только карточка. Жок, 20. Ты еще травму получил перед игрой, но не карточка, ты травму на разминке получил. Да, ошон үчүн айтып атпайбы, баардыгы кээ биркилер айтып коет, типа атайын ойнобой атат депчи, мисалы, ошол ошондой сөздөр болгон, бирок туура эмес. Сразу хочу, потому что мне всегда нравится играть против лучших. Если ты лучший, ты должен там. Так, Талович 23-жылы биз 2-0 утканбыз, туурабы? Экинчи оюнду я пропустил, 23-й год я беру. А Кантта 2-1 утканбыз. А в кубке ты не играл? Кубок не считается. Чемпионат самый. Ну окей, да. Жок, вопрос в чем был? Мне нравится играть против лучших нападающих. На данный момент, значит, ты считаешь, что в Мурасе лучший нападающий? Я не могу сказать, но против Таловича я играл. Просто Мураси, как бы, у них амбициозные задачи, цели. То есть мы видим, каждый год у них есть возможность пригласить каких-то качественных, там, опять же, эти украинцы, там, зарубежные футболисты, ну, Марчук, там, центральные защитники, не, это не обязательно нападающие. Ну, вот, 50 какой, первый номер забил Алге головой. То есть Приндетта его опекал, он проиграл борьбу, тот забил гол. То есть неприемлемо такие вещи. То есть, понимаешь, дайте побороться дегендей, да? Вот, ошондой. Поэтому к Дордою претензий пока нет. Займенко, НДЕ, все нормально. Козленко мне очень симпатизировал как футболист, киевская школа, то есть с первым пасом. То есть вот к чему нам надо стремиться, чтобы такие, как Займенко, Козленко, НДЕ были воспитанники Дордоя. Их надо искать и работать с ними. Работать, работать, работать. До того, чтобы вот мы, вот Аскар Маткалович деле презентацияда деле айткан, өзүбүздүн воспитанниктерине Шаарбеков, Умуралиев, там, Мамыралиев, Бекбердинова депчи. Но еще ошол эле баягы Муратбеков, Наджимединов деп атпайбы, нам самих надо выращивать, да. Их надо правильно, жакшы тарбия бериш керек. И жанагы эле против Джовановича, Тореге даярдаш керек. Ментально 13 жашынан баштап. Вот ошондо мы получим вот эти вопросы. Это не обязательно, айтып атпаймынбы, ошол эле Байматовго окшогон Оштон болобу, Баткенден айырмасы жок. Алып келиш керек. Надо работать. Эми азыр бизде Кыргызстандын чемпионатыбызда лимит мындай планкасы көтөрүлдү. 11 адамдын арасында сегизөөнү чет өлкөдөн. Жок, мен азыр академия, я сейчас говорю про академию. То есть 13, 14 жаштагы, я имею в виду, алып келип, 13, 14, 15, 16, 3-4 жыл академия, база иштесек, мы уже получим хороших, качественных защитников, условно. Фазанбеке, мен биз жанакы музейде бар го, Аскар Маткаловичтин символический сборная. Ошол Азамат Байматовдукун көргөлү, именно Дордойдун символическая сборная за всю историю, сиздин оюңуз боюнча 11 оюнчу. Неважно, играл ты с ними в одной команде или не играл, а вообще, которые были в Дордое. Эртерээк айтып койсоңор, полностью жазып келмекмин деп. Даярданып, бирөөнү унутуп калбайын деп. Жок, эми бул неме да, мындай сага жаккан. Статистикасы не важно. Да, неважно там, какой вклад они внесли в историю Дордой, неважно, да? Мен жанагын айтпаймынбы, по позициям эмес, 10 оюнчу эле айтып коеюн. Туура эле болобу? Же по позициям айтыш керекпи? Эми 10 оюн. Давай, можно пять нападающих, нет проблем. Жок, 10 оюнчуну айтам. Өзүңөр коюп коесуңар да. Схеманы один, два, три да деп. Вратарь, защитник, полузащитник. Жок, мына Кашуба бир, Козленко, Мурзаев, Сыдыков үч, Аскаров төрт, Жумагулов беш, Самсалиев канча болуп кетти? Ну, с Алты, алты. Алты. С вратарем. Данды айтам, бразилец Дан. Так, потом. Не Жан, а именно Дан, да? Данды, левша. Данды айтам, потом Станичти айтам, опорникти. Так, Калимула, пятый. Еще один, Харченко. Вот. Ну, примерно, мне кажется, состав хороший получился. Супер атакующий. Мы доминируем или что? Ну, представь уже по краям Дан менен Калимула, да? Там Мурзаев, это вообще. Анан талкуубуздун аягында менде белек бар Азаматка. Ооба. Негизи Азамат 2019-жылы ойноп кеткен Дордойдо, ошондон кийин Дордойго келген жок. Анан коронавирус убагында, 20-жылы мен статистиканы чогултуп баштагам, ким канча ойногон, ушунун баарын. Эми үйдө отурасың, убактың көп дегендей, и надо чем то себя занять. И после этого, начиная там с 21-го года, мы начали дарить игрокам футболки юбилейные. Вот Кеев был, Шамшиев, Рустамов и так далее, да, Мищенко, Сагынбаев. А Азамат всегда обижался, типа, вот, у меня такой футболки нету, да? И я вот подготовил тебе такую футболку. Ох, это. То есть это футболка с количеством твоих матчей за Дордой, чтобы ты не обижался, что такая футболочка, 171 матч. Вот такая статистика есть у нашего клуба. Вот нового сезона такая футболка. Заодно прорекламирую перед болельщиком. У нас такие футболки будут в продаже. На домашних матчах приходите обязательно. Ну что, Азамат. Спасибо большое. Ки. Спасибо. У меня тоже есть тебе подарок. Теңгелбеске этот өзгөчө ыраазычылыгымды билдирем, анткени бул сенен чоң, улуураак, улуу. Анан Теңгелбести биз жанагындай харизматичный, мындай баардыгы эле айтат, мына футбол легенда, там футбол деп. Бул уже мындай живая легенда да журналистикаданчы, чыныгы мындай көңүл, мындай внимание кылат. Анан мен уже машыктыруучу болуп калдым да. Мурда мен футболкаларды бергем, Рифаныкын берген, баарын бергем. Анан азыр эми оюнчу катары бербей, бирок мен бир жакшы бир белек алып келгем. Мына мен өзүм алып келгем, мондой бир чет мамлекеттен сага жок экен. Монтип өзүңө жакшы кылып туруп эстеликке, мындай эми пиджак кийгенде салбасың. Пиджак келгени, кийгени уже как раз убакыт келип калды уже. Келип калды, 40тан ашкандан кийин ушундай экен деп койсо. Сага деле чоң рахмат. Азаматбек, бир футболка өтпөйлүбү, канча жыл жашасам. Берем, сага деле берем, сен деле кубанычтамын. Силерге чоң рахмат, кылган жумушуңарга, иштериңерге ийгилик. Дордойго быйыл чемпиондук титулун кайтарганга каалайм. Оюн менен, оюн талаасында чемпионат аябай жакшы болуп атат. Кыргызстаныбыз өнүгө берсин, кудай буюрса. Эң негизгиси ошол дүйнөлүк чемпионатка чыгалы буюрса. Пока мы живы, здоровы. Ошол, ошондой ниетибиз бар. Бар бололу, аман бололу. Урматтуу достор, лайк, комментарий калтырыңыздар. Эми Азамат Байматовду баарыңыздар билесиздер, тааныйсыздар. Азамат байке, ийгилик каалап коелу. Буюрса, эми машыктыруучу катары бул адамды билебиз. Теңгелбек Мусаев, Бексултан Усеналиев, бул Дордой ТВ, биздин подкасттарды көрүп туруңуздар. Бакыт эми мен үчүн эң чоң бакыт бул балдарымдын бакыты. Мен үчүн бактылуулук бул стабильность да. Счастье — это когда рядом близкие, да, никто не болеет. Сен мындай кичинекей эле көңүл кылып койсо эле аял заты сүйүнүп эметип калат да, кандай десем. Я думаю, в первую очередь женщинам нужно думать о себе. Любой аял бактылуу болот болуш керек.